Алабука районунун Алабука айылында таштандыны кайра иштетүүчү кичи завод ишке берилди. Бул тууралуу президенттин Жалал-Абад облусундагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Маалыматка ылайык, бүгүн анын ачылышына президенттин өкүлү Апсатар Сыргабаев катышты. Демилге облустук өнүктүрүү фондунан каржыланып, 18 миллион 540 миң сом акча каражат бөлүнгөн. Ага катар жергиликтүү бюджеттен 6,5 миллион сом жана 8 гектар жер аянты ажыратылган. Президенттин облустагы өкүлү таштандыны кайра иштетүүчү завод облус аймагында алгачкылардан болуп ишке берилгенин белгиледи. Долбоор азыркы учурдагы орчундуу көйгөйлөрдүн бири болгон, таштандыдан арылуу, андан пайдалуу заттарды өндүрүүдөгү артыкчылыктуу аракет экенин кошумчалады. Белгилей кетсек, кичи заводко Алабука жана коңшулаш жакынкы айылдардын эки тоо-кен компаниянын таштандылары чогултулуп кайра иштетилет. Анда жер семиткеч, мазут жана газ өндүрүү пландалган. Мындагы жайда техникалык базада уюштурулган.